Москва шарындағы Украина мейманханасында Шанхай қызматташтық ұйымының тышқы іштер министрлерінің кеңесіне жиын өтті. Жиынның қатысушылары мемлекет басшылары қатыса тұрған саммитке дайырдықтың жүрішін талқылауға алды. Санкт-Петербург шаарында июль айында Шанхай кызматташтык уюмунун саммити өтөр белгиленген, бирок коронавирус пандемиясынан улам бул дата өзгөргөн. Кече Россиянын президенти Владимир Путин ШКУ мамлекеттеринин тышкы иштер министрлери менен жолуккан учурда уюмга мүчө мамлекеттердин башчыларынын отуруму ноябрь айында өтөрүн белгиледи. Бул жыйын видеоконференция форматында өтмөкчү. Жыйындын жүрүшүндө негизги көңүл коронавирус пандемиясынын терс таасири, ШКУ мамлекеттеринин буга байланыштуу маселелерди чечүү багыттарына бурулду. Катышуучулар COVID-19 дүйнөлүк оор саясий процесстерге, экономикага карата катализатор катары роль ойноп, жалпы эл аралык мамилелерге олуттуу таасирин тийгизгенин белгиледи. Кытай тарабы ВОЗ'тун демилгеси негизинде катоодон өткөзгөн кийин вакцина чыккандан кийин алар өздөрүн жарандарына жалан эмес бүт ШКУ'нун мүчө мамлекеттерге жана алардын өнөктөштөрүнө жардам берүүгө, көмөк көрсөтүүгө даяр экендиги билдиришти. Ошон үчүн биз жакын арада ушул жардамды күтүп атабыз. Орус тарабы ушундай эле. Жыйындын катышуучулары Афганистан жана Сириядагы кырдаалды жөнгө салуу боюнча дагы сүйлөшүштү. Дүйнөлүк болуп жаткан окуялар тууралуу Владимир Путин дагы кечээ сөз кылган эле. Ирандын өзөктүк программасы боюнча келишимден АКШнын чыгып кеткенден кийинки жаралган абал боюнча биз бир эле көз карашты карманабыз. Бириккен улуттар уюмунун коопсуздук кеңеши тарабынан бекитилген бул маанилүү документке кол коюп, биз баарыбыз милдеттеме алганбыз. Демек баардык катышуучу өлкөлөр тарабынан милдеттер аткарылышы керек. На заседании Совета министров иностранных дел уюмга мүчө мамлекеттер бир укукта, бирдей кызыкчылыкта дүйнөлүк күн тартибиндеги актуалдуу маселелерди чечүүнүн жолдорун чогуу издөөгө аракет кылат. 2019-2020 жылдарга карата уюм аткарып жаткан ишинен аксабай, мерчемделген иштердин эффективдүү аткарылышы үчүн колдон келген аракетин жасады. Министрлер уюмга мүчө мамлекеттер ортосунда товар ташып өтүү үчүн жашыл коридорлорду ачуу маселесин дагы көтөрүштү. Кесиптештери менен жолугууда Чыңгыз Айдарбеков эл аралык каттамдарды ачуу боюнча маселени козгоду. Түз авиа каттам боюнча Россия Федерациясынын тиешелүү органдары менен бул саламаттык сактоо министрлиги жана Роспотребнадзордун өкүлдөрү менен азыр сүйлөшүүлөр болуп атат. Жыйындын жүрүшүндө 20 ашык документ каралды. Жыйынтыгында жети арыз менен 3 меморандум кабыл алынды. Ирбек Молдокунов, Аскар Улан уулу, Алатау 24, Москва шаары.